Ассалам алейкум, бар береке каналыбыздын көрүүчүлөрү, урматтуу Ала Бука, Ак Суу Чаткал районубуздун тургундары! Ала Бука районунда Сапалак Сай айылында беш бөлмөлүү сонун үй сатыкка коюлду. Үйдүн участкасы 12 сотых, бул жагында болсо 20 сотуктай дөңдө жер бар, аны кошуп беребиз дейт. Дагы айта кетчү нерсе, адресин түшүндүрүп берейин. Ала Бука районунан күн батышты көздөй жүргөндө, Достук айылына, Жданов айылын көздөй жүргөндө подъем бар. Подъемдон түшкөндө эле жолдун оң жак бетине буруласыздар, булак бар, ошол булактан буруласыздар. Ушул жол ошол жактан алып келет. Ушул жолдун эле аягында мынакей ушул сатыла турган үй ушул. Азыр мен сиздерге ичин толугу менен көрсөтүп берем. Видеону аягына чейин көрүңүздөр. Видеонун аягында үйдүн баасын айтам. Бул дарбазасы, забору ушундай пескоблок менен тосулган, асты болсо ушундай стяжка, полный үйдүн асты полный стяжка куюлуптур. Бул жагы кичине гүл эгип койгонго место экен. Мына, урматтуу туугандар, 20 сотых жер дейт. Бул общий аянты, ушуну кошуп беребиз дейт. Ушул үйгө белек катары берилет экен 20 сотых жер. Ичинде бак дарактары менен, бак дарактары дээрлик жетилип деле калыптыр. Үй болсо, үй 16га 8 экен. Негизи бул жак 12, 12ге 8 деп айтат, бирок биякта бир комнатасы бүтпөй калыптыр. Ушуну кошкондо 16га 8 дейт. Бул жерден эсептегенде 12ге 8. Азыр мен силерге ичин көрсөтүп берейин, урматтуу туугандар. Бул жагы үйдүн кире бериш жери. Киргенде эле ушундай тапчан, веранда, сөрү. Маңдайыбызда бөлмөдөн баштайлы. Так, ремонту жакшы экен, өзүңүздөр көрүп тургандай, ремонту жакшы. Бул жак детский окшойт, жаш балдардын бөлмөсү, чакан. Обойлор жидкий обой. Так, кийинки бөлмөгө кирсек, бул жак очок, печка жагыла турган үй экен. Көмүр отун жагып, кечинде семья менен отуруп чай иче турган бөлмө экен. Бул жагы болсо ата энелердин уктоочу спальный бөлмөсү экен. Урматтуу туугандар, азыр мен силерге кийинки бөлмөлөрү менен тааныштырып берейин. Ремонту жакшы экен, чынындыгында таза, жакында эле болгон окшойт, өзү үй жакында эле салыныптыр. Так, азыр мен силерге наркы бөлмөнү көрсөтүп берейин. Бул жак конок бөлмөсү экен, урматтуу туугандар. Бул жака конокторуңуздарды күтөсүздөр. Бул бөлмө болушунча чоң экен, чындыгында чоң бөлмө экен. Азыр ичин ченеп көрөйүнчү, канчага канча. Так, бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети, сегиз. Узуну 8 экен, урматтуу туугандар. Атайын бул жерге мебель жайгаштырыптыр, сонун дизайнда. Биягын турасы бир, эки, үч, төрт, 8ге 4 экен, урматтуу туугандар. Кенен, болушунча эле кенен экен чындыгында. Мынакей потолоктор дагы таза, жакшы дизайнда. Азыр мен силерге сыртын көрсөтөйүн эми, очок жактарды. Бул жагы болсо отун гана экен. Бул жака отун, көмүр, ушундайлар жыят окшойсуздар. Мынакей, урматтуу туугандар, ушул отун кананын жанында эле очок канасы. Мынакей үч печкасы бар экен, үч очогу бар экен. Кичине казан, средний казан, чоң казан. Пескоблоктон курулуптур бул үй дагы. И бул кухнясы дагы. Эми огородун көрсөтүп берейин мен сиздерге бир сыйра. Мынакей, урматтуу туугандар, биякта подвалын тааныштырбай калыппыз. Подвалы деле кеңири, чоң, бийиктиги 2 метр окшойт. Ушундай экен, урматтуу туугандар. Бул жака полный керексиз, керектүү. Майда чүйдөңүздү сактасаңыз болот экен. Огородун көрсөтөлү. Огород ушу экен, суу кеңири экен, урматтуу туугандар. Сууду кеңири алып колдонсоңуздар болот. Жана башта айтып өткөндөй, булак бар экен, булак жакын экен. Булактагы суудан ичип эле жыргап каласыздар. Бул жак туалет, бул жак аткана. Аткананын ичин көрсөтөйүн да. Даяр аткана экен. Аткананын аштоолору цемент менен куюлуп туруп, урматтуу туугандар. Бука баккан ырастап. Атайын бука бакканга ырастаптыр бул жакты. Мынакей, үстү да бийик, сонун. Балыккана кылса болот суунун бери. Үстү дагы кенен экен чоп жыйганга. Мынакей, туугандар, огород. Огородко суу кеңири экен, аке, э? Огородко кеңири. Суу кеңири экен, суудан проблема жок экен. Суу мынакей жаныңызда шаркырап агып турат экен. Бул жерде балыккана кылганга ырасталган да өзүчө. Бул жер балык кылганга ырасталган дейт. Мынакей, теректери да чоңоюп калыптыр анча. Дарактар менен кирген баары. Дарактар менен кириптир. Ошо, урматтуу туугандар, эми үйдүн эң эле кызыктуу жерин айтайын, ценасы. Үйдүн баасы 6 миллион сомго. 6 миллион сом, бирок чыныгы кардарлар үчүн сүйлөшөбүз дейт. Ошол алам деген туугандар, келиңиздер, баалашыңыздар. Сиздер өзүңөрдүн ценаңарды койгула, бул жактагы өзүнүн баасын койсун. Ошентип келишиңиздер. Бул үйдү алган адам чындыгында өкүнбөйт. Огороддо кенен, бак дарактары бар, үй дагы сонун курулган, кухнясы бар, атканасы жаңы. Суу жанында айткандай шаркырап агып турат. Кааласаңыздар булактан ичесиздер, кааласаңыздар чоң суудан ичесиздер. Ошол, урматтуу туугандар, үйдү полный көрсөттүк окшойт. Биз экранга ээсинин номерлерин белгилеп коебуз. Ээсине чалып, байланышып, ушул үйдү алганга шашылыңыздар, урматтуу туугандар. Анан акырында да бир айта кетчү нерсе, биздин Бар Береке каналыбызга катталып, ушул видеого лайк басканды унутпаңыздар. Чоң рахмат баарыңыздарга.